Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен, туугандар. Покровкада ушундай жер участок сатыкка чыгып атат. Бул жактын мекен жайы Покровкадагы, бул жана трасса, Бала Сарабага кетип аткан трасса. Бул жагы военкомат. Мынакей, тура эле ушул военкоматтын жанына ушул жер сатыкка чыгып атат. Бул жак трасса. Анан бул жерди көбүңүздөр билесиздер, өтүп аткан көрсөңүздөр керек. Негизи баня тургузуп аткан, анан бүтпөй калган жерде. Бул жактын кожоюну ушул сатыкка чыгарып атат. Артында ушундай фундамент куюп койгон, пескоблок менен тургузганга. Анан муну эте кети аркы кара каяга чейин көрүнүп турат, мына, туугандар, мынакей. Анан бул баняга ход ушул артынан болгон экен да. Мына бул жак менен жүрүп, ошо ход ушул жакта экен. Эми банянын ичиндеги даярдап койгон нерсесин көрсөтөйүн. Бул жакта баня кыласыздарбы, эмне кыласыздар, негизи бизнеске жакшы жер экен да. Трасса жолдун боюнда ушундай септикке трубаларды даярдап койгон да көп жерлерге. Тетиги мына бир канча кылып даярдап койгон экен. Анан арты менен дагы көрсөтүп берейин. Буну азыр узундугун өлчөгөн жокмун эми, канча экенин кийин өзүңүздөр келип көрсөтсөңүздөр болот. Ушундай фундамент кылып, дагы стяжкаланган бул жагычы. Анан жашаганга, там салганга даярдап койгон да, кичинекей временка салганга. Бул жагына навеске ылайыктап койгон. Мынакей, эмне кылсаңыздар да, бул жака баардыгы даяр жерде. Анан сиздер көрүп тургандай, мына таштарын түшүрүп койгон, ушундай кумдар бар экен дагы. Бул жака дагы замена масла ачканга дагы ордундар бар экен. Анан автомойка кенен. Анан трехфазка ток кирген экен бул жака, мынакей. Учачиге кирген да, жакшы. Ушул жер сатылат, туугандар. Общий аянты 90 сотик. Баасы 25 000 доллар. Экранга телефон номерин калтырдым кожоюндун. Ошого байланышып келишсеңиздер болот баасын. Ошол бүт госакты баардыгы бар бул жакта. Баардыгы даяр. Байланышкыла.